Биз умрадан келгендер ушундай палатада жатабыз. Черемушкадагы жетинчи поликлиниканын больницасында жатабыз. Түндөсү саат 10до келгенбиз. Эч кандай уборка болгон жок келгенден бери. Текшерген эч ким болгон жок. Бизди текшерген эч ким болгон жок. Бизди киргизип коюп, ошол боюнча же бир уборка да жасабады. Жатабыз. Бизге эч ким кабар алып, бизге көңүл болуп караган адам жок. Киргизип коюп эле ушул жатабыз. Дааратканда дааратканага кире албайбыз. Мынакей, ушундай условияда, суулары жок, электрический точкалары жок. Дагы ар бир палатадан бирден гана. Мына коридор, коридор болсо чылаа болуп жатат. Мынтип эч бир эме кылган эч ким жок. Мынандай чаңдар бүт баардыгы. Мынакей, ушундай условияларда жатабыз. Бүт баардыгы чаң чаң же санитарка жок, же врачы жок текшерген. Ушундай эмелерде жатабыз. Туалети. Туалеттин көрүнүшү бул. Ушундай туалеттер, эч бир уборка деген жок. Биз бул жерге таза жерден келип алып туруп, ушундай жерде жатып, биз ооруйбуз го. Кайра бизди таза жаныбыз бул жерде кайра ооруп калабыз. Бул жерлерде мынандай эч кандай уборка боло элек. Ушундай жерлерде жатабыз. Мынакей, жаткан палатабыздын кейпи. Мынакей, ушундай эмелерде суу акпайт, крандардан болсо суу шыркырап агат.